Жалгыздыктын ый экенин сезбеген жамгыр келип тереземе урунат. Көңүл муңун көкүрөктү ээлеген айткым келди. Айтып берсем, ким угат? Эч ким укпайт. Жашоо жолу өзгөрүп кетет экен. Жандап жүргөн адамдар өлгөндөрүн өкүнүчтү эскерип, тирүүлөрүн унутасың аз аздан калат. Анан катарыңды толуктап анда санда жүз көрүшкөн тааныштар. Атак, байлык, бакыт издеп олуккан адамдардын ортосунда жарыш бар. Ал жарышта арып азып тепселеп көрүнгөнгө бута болот көңүлүң. Отко, сууга боюңду урат экенсиң ой мүдөөсүн билбей туруп көбүнүн. Келбесе да кээ бирөөгө дос болгуң, кас болбоюн деп турасың тайсалдап. Карайлайсың арасында оттордун, калпты калп деп, чынды чын деп айта албай. Жакыныңдай күйүп келип, кай бири жат кишидей көңүлүңдү кирдетет. Чын жүрөктөн абал сурап кайрылып, чын жүрөктөн бүгүн мага ким келет? Чын жүрөктөн өзүм кимге барамын?